Адам деген аттын өзү зор мандат. Кадам таштайм жаза баспай эң кылдат. Тараза ооп тамашасы ар түркүн. Кээде сынап тагдыр тартат жаргылчак. Жакшы адамдар жандап жүрсө жанымда, жашоом бакыт, баардык ишим жайында. Жакшы сөзү бүт түйшүктөн арылтып, жалп деп өчкөн отту айлантат жалынга. Жаратканда сындап турат жакшысын, жактырбайт ал текебер, пас бакшысын. Жакшылык иш, адал мээнет жактырган жакшы адамдар жай турмушта жашасын. Жараткан соң баарын тегиз экиден жандап жүрөт ак карасы деп билем. Жаратканым кандай заман берсе да, адам заты көп жашасын деп тилейм. Аалам бетин ак пейилдер каптаган жакшы адамдар көп болсо экен деп тилейм.